Саламатсыздарбы, назарыңыздарды айлықтар навалы менен таныштырған НТС каналында элет көрсөтүүсү. Бүгүндагы биз айлықтарды уайымға салған көйгөйлер жана андағы таланттуу адамдар тууралуу сөз кылмакчыбыз. Анда эмесе бул чыгарылышта. Суу башында туруп сууга жетпеген дыйкандар, Нарын дарыясынын жээгинде жайгашкан кеңеш айылындагылар сууга суусунун жетисиздигинен эгиндерин жайды ортолотуп суугарышат. Мындан улам айылда түшүм начар. Өзүнүн тооканасын машыктыруучу зал кылган агай. Куршап айылынын тургуну айылдын балдарын өз үйүндө машыктырып келет. Кеңеш айылы Нарын дарыясынын жээгинде, облустун борборунан анчалыс эмес аралыкта жайгашкан. Аталган айылга бир дагы тоодон суу агып түшпөйт. Сугат суунун негизги булагы Нарын дарыясы. Бирок андагы эгин талаалар азыр суу башына туруп сугат сууга суусап турган чагы. Суу башына туруп кантип эле суу жетпейт деген суроо туулушу мүмкүн. Бул суроонун жообун айылдыктар көп жылдан бери жөн терисин менен сезип келишет. Анткени айылдыктар Нарын дарыясына суу кирип, жетиштүү деңгээлде акканда гана эгиндерин суугарышат. Бул маалда суу мол келип, дарыянын жээгинде айылга барчу арыкта суу ага баштайт. Ошентип дарыя жээгиндеги арыкта суу толгуча кеңичтер эгиндерин кечигип, жайды ортолотуп, араан суугарышат. Мындан улам айылда түшүм начар, түйшүк тартып, бирок жетиштүү түшүм жыйнай албай калгандардан кабар алып келген элек, анда эмесе кеп кезеги кийинки сюжетте. Жай бою эмгек кылып, эмимди эгин жыйнооко да саналуу күн калды. Каныбек Орозалиев айылдын башка тургундарындай эле малга тоют катары арпа айдаган. Бирок дыйкандын айдаган жери анчейин купулга толбой турган чагы. Бул жерде 4 гектар айдагам. Общий үлүшүн жери, досторум жерин алгам, 4 гектар жерим бар. Ушул 2 гектарын чыкпай калганына байланыштуу тегин чаап салдым. Чөпкө эле. Айла жокмун, жапсыз чыгып калдынан калган эгин кылып алайын деп эле малга кичинекей бирдеме болсо дагы деп эмгекти жебесин деп айдагам эми чындап келсе. Бул жерге комбайн дейлеби? Комбайн эме илген аракет илет деп көрсөткөнмү? Илет болсо керек, анан бул жерде кыйынчылыктар бар экен чынлечим. Баарыбызда канча миң, мисалы гектарына деген 10-15 миңге чейин расход болот экен. 4 гектарга деген 50 миң жумшадым мен бул жерде. Ошол эмгекти ала албай калдым. Комбайндын тишине араң оролгудай арпанын чыгып калышы бул айылдагылар үчүн жаңылык деле эмес. Анткени мындагылар жыл сайын тоют катары дандын бул түрүн өстүрүшөт. Бирок эми үзүрүн көрөрдү үмүтүн акталбай жаткандыгы мындагылар үрөөндөн да көрүп келишет. Мына арпанын чыгышы мына. Биз деген базардан алабыз, бул эгин кечкин көрүп сертификат менен деле алабыз. Анан арпанын чыгышы ушул мына. Мактап жактап ушундай беришет арпаларды. Сорт ушундай, биз сортко деле көп түшүнүк деле жок дейм. Кандай кетман сетман деп деле көп макташат. Анан ошого деле талапка да жооп бербейт базардагы арпаларчы. Ушул жагын жакшы карап өкмөт болобу, айыл өкмөт болобу мындай талапка жооп берет деп арпа берсе, биз айдасак, ошого жараша иш кылсак деп мен деле оюмда ушундай нерселерди айтам да. Өз арбайын өзү тарткан айылдыктардын абалы мына ушундай. Мүмкүн соодагерлер дыйкандарга сапаттуу үрөөн саткандыр деген шек туудурат. Анткени ал үрөөндүн үмүтүн акталбай жаткандыгына башка да себеби бар. Ниет кылдым эле, бир ар бир эмеден бир 3 тоннадан 2 тоннадан алам деген үмүттөр бар эле гектарына. Ал үмүттөр өчтү. Суунун кеч келишине байланыштуу. Биз суу көтөрүлмөйүнчө суу ала албайбыз. Нарын дарыясы кеңеш айылына барчу негизги суу суунун булагы ушул жер. Мында албетте суу мол көрүнгөнү менен ал ар дайым эле айылга жете бербейт. Дарыя жеткиликтүү деңгээлде көтөрүлүп, мына бул сол жагындагы чоң арыкка суу толо акканда гана айылдык дыйкандар эгиндерин суугарышат. Бирок дарыяга суу кирип, деңгээли көтөрүлгүчө жай да келип калат. Ошондой дыйкандар эгиндерин бир ай кечигип суугарышат. Биздин айылга барчу суу каналдын башы ушул жер. Суу Нарын суудан ушул жерден бөлүнүп чыгат, ушул менен канал айылда болгон суга тушу менен ичет. Анан бизде ушул Нарын суу мына эми 10 күндөн кийин такыр эле тартылат. Тунат Нарын суу ошол убакта биздин каналга такыр суу чыкпайт. Тетиги каналга анан мындан ары могу канал мына могуга чейин келет да тетиги жер кичине барып өр тартып барып анан араң тебет. Могу жер мындай толуп келгени менен тети жерден уже араң ар толуп анан чайпап кум бул жерге толуп чайпап анан кетет да. Анан бул каналды жылда жазында тазалатып турабыз. Антпесек мына жайлай Нарын суу кирет, кумун чайкайт, ташын чайкайт. Эрте жазда могу жерден могу кур сай деген сай мунун башынан агып келип шагыл дагы бул жерди бүтөп калат. Ошон үчүн биз жазда бир маал ушуну районго кайрылып областтын чоң техникасы менен ушул жерди бир маал жылына тазалатып алабыз.
бирок июндун 15-сине чейин ушул каналга такыр суу чыкпайт. Кеңешиктердин эгин талааларын кечигип суу карып келе жатканы бул айыл түптөлгөндөн эле бар. Мындагылар жыл сайын дарыя сууга толгондо гана андан суу жыгып көнүп деле калышкан. Бирок бул көндүм көйгөйдү жойсо деле болот экен. Ал үчүн дарыянын жээгинде айылга суу бүркүп берүүчү жүгүртмө орнотуп койсо болорун болжогондор да бар. Үзгүлтүксүз суу жеткизип туруш үчүн чындыгында бул айылдарда бир дагы тоодон, коктодон суу түшпөйт да. Жалгыз гана караган ушу нарын суу. Анан нарын суу тартылган убакта башында да белгилеп айтып ушул каналыбызга суу чыкпай калат. Ошон үчүн мына азыркы сентябрдын, октябрь, ноябрь эки ай эки жарым айга чейин кеч күзгө чейин тоңдурма кылып чыгарыш үчүн дагы анан эрте жазда нарын суу кириш үчүн дагы бир эртерээк дыйкандарыбыз суу сугарып калыш үчүн ушул нарын сууга насос койсо жакшы болот эле да. Насосту деле биз мына күзүндө бир жарым ай, жазында бир жарым ай, ошондо бир жылда бир үч айга эле иштетет элек. Калган убакта нарын суу кирген убакта самотек менен өзү эле суу ичет эле. Мына ошол бир жарым айдан бир үч айга иштеткенге ушул насос болсо, ошол мүмкүнчүлүк болсо сонун болот эле. Айылдыктар сууга суу көйгөйүн жогору жактагы аткаминерлерге айтканы менен алар тараптан алгылыктуу аракеттерден дайын жок. Айтылган сөздүн дарегин тийиштүү адамдар өздөрү деле сезип турса керек. Анткени бул айылга ак көнүк кийгендер көп эле келип кетет. Бирок убада өз убагында аткарылбай жаткандыктан элетиктер эмитип эгин кылууда уайым тартууда. Алгылыктуу агын суунун жоктугуна мындагылар азыр түйшүк тартып, бирок тийиштүү түйшүм жыйналбай турган чагы. Мына бул эки арпа жасында айдалган. Анан эми кебетесин көрүп турасыздар, мындан эч нерсе түшүн жок. Чөп да жок, арпа да жок. Мына ушул суунун кесепети болуп атат. Суу эрте келсе, эрте сугарса эчтеке мондай болмок эмес да, жакшы чыкмак. Негизи эле айыл жергесинде канча азыр баягы аянт жерди иштетесиңер, негизинен эмне тигет? Ар бир үйдө баягы бүлүштерибиз бар өзүбүздүн. Элдин санына жараша, үйлөрүнүн санына жараша. Анан боорек Кашкаев жолдош деген жери бир 5 гектар жери болуш керек, чөбүн алды. Анан бул жер 1 гектардан ашык жер. Мына момундан түшүм алабыз деп атат, мындан эчтеке түшүм чыккан жок мына. Дарыя толуп, айылга суунун жетиши биринчи көйгөй болсо, экинчиси келген суунун эгин талааларына жеткиликтүү жетпегендиги. Анткени арыктардын эскилиги жетип, аны кайрадан жасаш керек. Биягы айылга кетет, биягы аэропорттун чекеси менен бияк жагы 400 гектарга суу барыш керек эле. Жетпейт. Анан эми бул проекти менен болгон, проекти чала болуп калган негизи. Бүт чала болуп калган да. Анан бул жерде айыл өкмөтү ошол проектти чакырып алып жасай десек келбей атат. Анан негизгиси бул каналга кайра ремонт керек. Айылдын каналдын кайрадан оңдоонун башкы себеби бул айылда жайгашкан аэропорт. Анткени 60 гектарда аянт ээлеген учак кончу жер айылдын ичинде жайгашып, анын чеги атайын корукка алынган. Бул коруктун ичинде эгин талааларына барчу арыктар да калып калган. Мындан улам айылдыктар корук ичинде арыктар өз учурунда тазаланбай. Эми эгин талааларга алгылыктуу суу барбай жатат дешет алар. Суу келет, мына суу келгенде аэропорттун тоскон таласанын ичине кирип кетип, кайра тиягына чыгат. Анан бул жерден өчүүгө кыйын. Кантип сууга чыгарышы калат? Суунун асты менен эптеп барып анан эметип атпайбы? Суу куруп атышат. Этип оор болуп атат да, өткөрбөйт. Тиги аэропорт менен келип анан тиги регистрациядан өткүлө дейт. Анан кээде болот караоо суу, кээде болбогон. Ушундай положение мына көрүп атасыңар. Бул аэропорттун ичине кирип чыгып турбайбы арык ушунту? Мындайлар аягына чейин көп. Ушундай. Түс арык салынган эмес да, жердин шарттары салынганда. Анан бул тоскондо, мына момундай кылып тоскондо түс кылып. Азыр торзун менен тосулган жер мурун ачык эле болчу. Ал кезде мында айылдыктардын эгин талааларына барчу жолу да болгон. Кийин бул жер тосулгандан кийин ал жол да жабылып отурат. Эми элетиктер эгин талааларын аэропортту айланып өтүп калышкан. Бул үчүн аэропорт жетекчилиги айылдыктарга айланма жол салып берген экен. Бирок алардын салган көпүрөсү айылдыктардын көңүлүнө толбой турат. Боорекке аэропорттун начальниги берип, боорекке цементти коюп деметкен, үчтү коймок болгон шартын жасады. Эми бул жерде техника өтөт. Биз ат арабабы менен ат тиги гравль менен өтүш үчүн проблема болуп атат. Анан бир неме мамлекеттен же айыл өкмөттөн акчасы жок. Өтө албайт экен азыр. Ат өтө албайт, кантип өтөт бул жерден? Өтө албайт да, анан бүт эле кол менен да, техниканын баары эски, запчастын баары кымбат. Ушундай жашоодо азыр ошондой тиги аэропорт болуп калгандан кийин азыр баягы айылдан кирип чыкканда канча аралыкты айланып өтүп калдыңыздар? Ошондо бир 4 километр айланып тетикинден бери келет. Анан тетиги бомдун баары тартат, бомдун астында дагы шарттар бар да бүт.
4-5 километрин, барган 10 километрден чөп тартпай. Суга түсү жетишсиз деп жер карап отура бергенде эле болбойт. Эгин кылбаса мал тойтус калчудай. Ошентип мындагылар азыр жеткен суунун жемишин жене алуу аракетин көрүшүүдө. Эгин жыйноодо айлыктарын жалгыз каран туткану мына бул комбайн. Аны бардыгы кезектешип колдонушат. Анткени комбайнда айлыктар өздөрү акча чогултуп сатып алышкан экен. Эл жыйнаган акчага сатып алдык. Ошо айылга бир 4500 сом акча чогулган, ошонун эсебинде сатып алдык. Канча сом сатып алдыңыздар? Бир 3000 тегереги болду. Прочие менен 3000. Анан дагы селке сатып алдык. 5000 чогулган. 5000. Ал анан селке келет деп атат. Эми Прибалтикадан келет экен, тигиндей мындай да көрсөтүп. Анан ушундай. Айыл жергесинде баягы өзүңүздөрүн киндиңиздер өзүңүздөр эле. Ошо, ошо да. Анан айыл өкмөттүн бюджети эле мындай начар. Налог чогулса болот, налог чогулса жок. Эсер убагында чыгарылып, эмнити эл этиктерин энчисине тийип турган комбайн ар дайым оңдоого муктаж. Ал бузулган учурда айлыктар аны оңдоо аракетин көрүшөт. Алардын атайын деле техникалык билими жок. Бирок эски тетиктерди ургулап, эптеп, эбин тапса болот. Эми могуларды жалап карачы мына. Могу сынгандарды могулар бекитип, могу бышыктап алсак анан кайда могу техника деген темир деген темир экен. Жаңы болбогондон бирин экин тетигин тагып койсо эле оор техника эгин жыйноого даяр. Бирок айылдыктар быйыл үлүш жеринин канча түшүм алары белгисиз. Анткени быйылда суу кеч келип, эгин өз убагында суугарылбай калган. Суу башында туруп сууга жетпеген кеңиш айылдагылардын абалы мына ушундай. Алыстан караган адамга айыл мемиреп тынч, ар кимиси өз окаты менен алек. Айыл сыртына саргайып эгин бышып турат. Бул албетте жаратылыш жагынан көзгө көркөмдүү көрүнгөн мүнө, бирок анда көйгөйлөр көп. Бул албетте ага жакын баргандарга гана билинет. Өзүнүн тооканасын машыктыруучу зал кылган айылдык агай Кожожаш Келдибаев Өзгөн районунун Куршап айылынын тургуну. Ал өзү жаштайынан бери күрөш, кикбокс боюнча машыгып, көптөгөн мелдештерге катышып келген. Кийинчерээк ал спортту таштап, Орусияда иштеп жүрүп, 2013 жылы айылына кайтып келип, айылдын жаштарын машыктырууну чечет. Бул үчүн эски тооканасын бузуп, чоң зал курат. Зал курууга ага бир туугандары, классташ, достору каржылык жардам көрсөтүп, эми Кожожаштын короосунда жаш чемпиондор чыгып жаткан учуру. Мен Келдибаев Кожожаш, Куршап айылынын тургуну. Тургуш, түздүк. Бишкекке бардык, Россияга бардым. Россиядан келдим 2011. Өзүм мурда машыкчумун, кикбоксинг, кикбоксчу элек, эркин күрөшкө. Ушу Куршап айылында кайсыл жерде зал ачылып берди деп барат дегем, жаш баласың, кызыгасың. Ушул айылга келип, зал ача турганда эле ой жок эле. Менин үйүм мектептин площадкасы жанында болгондуктан кечиндеси чыгып балдар машыгып атыптыр. Кара ошолорго өзүң билген кишине үйрөткүм келип. Ошондон башталдым да. Алдыңда бек турсун. Ого бир баласы. Акырын талтал эмес, акырын үн чыгарбай, акырын. Рахимкага катышып коюласыңар, а? Баштадык, амин. Акырын. Акырын.
Анда бул зал жок болчу. Анда ошо өзүм үйүм подвалы. Ичи топурак болот. Анан ошону тазаласак машыгат деп келип. Мен тамашалашчу койгон. Ойго деле келген эмес, мен баары жаш балаган өтө кабыл алып, чынында машыктырат экен деп жактан келсем түнү тазалап атышыптыр да. Анан кулайым мен дагы сөзүмө турайын деп ошол жерден баштаганбыз. Биринчи күрөш болчу. Күрөшүп таш көтөрүп жөн эле өзүбүз үчүн. Токтоңуз! Раз, два, раз, кайра жылабыз. Оу, камыр жай бар эле, чаар, навес бар эле, ушу бир жолу ошо үйдө апамдар менен сүйлөшүп бир туугандарым бар ошо Москвада. Мен өзү беш бир тууганбыз. Ошо айылга өзү биз үйдөн бирөө чыгат экен да. Ушундай айылга жакынчы. Ошо ордуларын ошолор колдоп балдарым бузушу өзүбүздүн эле балдар тазалап. Мен буларды 15 жыл Шимай жолунда эсимде калып эле мааз келсин. Эске блокко чейин өзүбүз бүт тууганым болуп андан кийин менин классташтарым полду күтүп беришти. Азыр Кудайга миңнеттүү шүгүр, бүгүн эртең үстүнө покрытие түшөт. Ошол пришествиеде балдарга мага керектүү могул лапа, шилем, ушул спортко керектүү нерселерди алып келип келишет. Ким болсун билип. Рахмат баары эле, Кудайга шүгүр. График менен же бир тренерге окшоп бир кагазга жазып алып машыктырбайм да мен. Бизде мындай орустар айтмакчы, все на автомате келди башталат сразу эле. Бат мынча саат келди, ну билем, бирок балдардан сөз сурайм. Эмне жеп келдиң, эмне ичип келдиң, травмаң барбы, кара ошого карап жүрөк сезет да. Отур эми айтат го да, тренер болуп мен ойлойм, тренер болуп туулуш керек окшойт. Сол путту деле тептирөр. Булан тура тепсең болду. Шашылсын, кереги жок. Шашылбайсың, тура тепсең. Анан бул жакта айына канча сом беришет балдар? Кыйын да, колунда жок, колуп турса еще адам. Анан ошодон бала сынып калышы мүмкүн дей барып сен десең, себеби өзүн баштан өткөн да. Баягы билесиң, үйгө жөнөтүрсө ошол малды апаңдан, же билесиң да акча жок үйдө. Чыгып отуруп ойлонуп баягы спорт колгон
Ну шел джан, гринчи чуть караем, да, а сен. Просто гринчи казахкам, чам деген бала. Жаман жолу түрпүйгөзүн дейм да, эртерак мен тогуну да сатышы мүмкүн дейм, Кудай сактасын го, кутмам да, ошону да барайм. Албайм деле. Ачка чыксын. Эч пас. Тараарактан келип турду. Ниш мокуй. Ха, силес. Мен согом, кигиз. Он бас. Чо? Чо? Яга. Он курша чоң айыл болгон үчүн, курша өзү кызлак жага элек мөтү, курша элек мөтү. Мен Кыргызстан боюнча чоң айыл да бул. Мектептер, курчатын зонасынын ичинде эле 8-9 мектеп бар. Ошол 8-9 мектеп кошкон деген көп, 15-20 болуп кетет. Клубтарда концерт болсо урушуп кетиши, базарларда майрам болсо бири бири менен урушуп кетиши, жаш балдарга түшүндүрүш керек. Кийин өздөрү эле чоңойсо күлөт, эмне талашкан экенбиз деп. Ошо күлгөнгө чейин, түшүнгө чейин мен түшүндүргүм келип балдарды чогултуп түшүндүрүп залын атын ынтымак койгонбуз да. Мурун өтө эле мындай хулиган болчум, көчө мечеде угушуп анан токтондум. Адамга кандай сүйлөш, кандай мамиле кылышты үйрөндүм. Жашоого кандай, кандай басып, кандай кылып үйрөндүм. Ушу баарын коюшкан убак берип, ушу залдан баары токтондум. Мен ушу спорт колун иткенден бери көчөдө уруша элекмин. Урушкам эми бир жолу эми болушу мүмкүн, анан жалпы калып айтпасам бир жолу урушкам, андан кийин уруша элек. Өзүм да уруш мындай тийишпейм, а тийишсе сабырдуу болом, кой деп. Эми өзүмө ишенем, билем уруп коюшум мүмкүн, анан аны каалабайм. Бирөө тийишпеш керек, бирөөнү капа кылбаш керек. Спортсмен ушундай болот, туурабы? Жакшыбы? Башталыш формага Кудай кааласа түшөбүз да, буюрса. Жакында ошо Ошто бой болот. Биринчи бой башталат, Ош шаарында ошол жерге даярдык көрөбүз, андан кийин силер тарбия көрсөтүшүңөр керек да. Туурабы? Жаман сөз алып бербейиз алга. Бири бириңизди сыйлап. Кандай десе? Бой болуп апарганда баягы балаң утуп колун көтөрсө ошо сүйүнүп баягы менин ушул эмгегим деген кесипчи эми өзүбүз жашалган күндөр болуп анан жашырбаймын. Жыйлаган күндөр көп болот баланын чемпион болгонун көрүп. Бир жолу Бишкекте мастер спорт биринчи жолу баланы толтурган аты Кулов Азат. 95-жылы 2013-жылы болсо керек. Стронг ушундай аябай сүйүнгөм. Баягы ишенич дагы келет экен да, кылсам болот экен. Сен өзүңө ишенбесең анан бирөө сага ишенбейт да. Сен өзүң кандай гана кесип болосун айтар элем. Адам биринчи өзүнө ишенсе анан жанагы бала ким болбосун сен ээрчиген сага ишенгенде сага ишенет да. Алдыда туруп сенде ишениш жок болсо уже результат болот. Канча күн болду зала келгени? Жактыбы зал? Эртең биринчи күн эмне күн? Оюн. Эртең футбол ойнойбуз а? Биринчи алтынчы күнү футбол. Бүгүн график менен иштейбиз. Эч калбагыла. Ушун менен биздин айылдыктар тууралуу сөзүбүз аягына чыгып барат. Эгерде сиз жашаган аймакта да жаңылык болчу жагдайлар болсо, анда экранда көрүнгөн номер аркылуу бизге кабарлап коюңуздар. Сиздер менен мен Эрниси Байсалбеков болдум. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө, айылыбыз аман, элибиз тынч болсун.